Сиз угуп жаткан Марал радиосу өз уктурларын түз ободо улантат. Айлампа программасы менен алдыдагы 1 саат ичинде студияда Майраш Базылакунова болот. Биздин студиянын бүгүнкү мейманы Кыргыз өкмөтүнүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев. Саламатсызбы, Узарбек мырза, студиябызга кош келипсиз. Саламатчылык, рахмат. Эгерде Ысык Көл облусунун социалдык экономикалык өнүгүшү, туризмге карата быйылкы жылы кандай өтөт, ага болгон даярдык, жалпы бир катар маанилүү багыттагы суроолорду кабыл алып, аларга жооп алып берүүгө аракет жасайбыз. Ал үчүн сиз 68 06 06 телефон номерин териңиз. Мындан тышкары Facebook баракчабызга дагы келген суроолорго жооп алып беребиз. Узарбек мырза, алды менен кече Кыргыз Республикасынын президентинин колунан алган алкышыңыз менен куттуктап өтөйүн. Сиз буга чейин Кыргыз парламентинде багы мындай жигердүү иштеген депутаттардан элеңиз. Ысык Көл облусуна барганыңыз деле аз убакыт болду. Бул облустун жалпы мындай өнүгүшү, көйгөйлөрү сиз үчүн анча чоочун эмес эле. Анткени өзүңүз ошол жактын кулунусуз. Бирок ошондой болсо дагы сиз билбеген, туйбаган мындай көрүнүштөр бар бекен? Таанышып болдуңузбу? Бардык аймакты кыдыра алдыңызбы? Ооба, сиз айткандай 2 ай болду. Мен ушу кызматка келгеним 2 айдын ичинде ошо райондор менен элдер менен райондордо жолугуп келдим. Андан кийин баягы маселе болуп аткан айылдарга дагы барып атабыз. Баарына жетишип үлгүрө элекпиз, бирок область чоң да билесиз. Айланасын бир кыдырып келсе эле 500-600 километр чыгып калат да. Андан тышкары жанагы жайкы туристтик сезонго, ушу жаз мезгилиндеги жанагы ишембиликтер, маселелер менен баягы иш жүрүп атат да. Бирок сиз айткандай кайсы маселелер дегенде баардыгын эле мындай айтканда мурундан мындай сыртынан билип жүргөн да. Азыр болсо ошолорду баягы ичинен, жеринде чечкенге баягы убакыт келди, мүмкүнчүлүк да келип атат да. Эмне үчүн дегенде, мисалы, ошол эле жазгы талаа иштери дегенде, жазында баягы себилет дегенди билебиз, кайсы үрөн керек, эмне керек экен, бирок анын ичиндеги проблемаларын, мисалы, ошо үрөндүн сапаты, түшүмдүүлүгү, анан азыркы ар кандай ошо өсүмдүктөрдүн оорулары боюнча да жана фитосанитардык служба менен иштеп, мал чарбалыгы боюнча дагы жана мал оорулары, мисалы, күтүлбөгөн жерден пайда болуп калып атат да, бир вирустар, алар каяктан келди, кандай келди деп, ошолорду баягы жеринде, баягы мындай айтканда, ошо менен чечүүгө аракет жүрүп атат. Чечүүгө аракет жүрүп, чечилип атат да, мындай айтканда, маселелерди, мисалы, бул жерде Бишкекте жогорку кеңеште жүргөндө баягы мал чарбага жардам бергиле, талап гана койчу элеңиздер, техника алып бергиле дегендей маселелер болсо, азыр эми ошо ичиндеги деталь ар бир нерсесин билгенге баягы билиш керек болуп атат да, иштеп атабыз ал жагынан. Ошол эле экология багытында деле ошондой иштер бар. Мисалы, токой чарба жагында, жаныбарларды коргоо жагында, балык боюнча, Ысык Көлдү коргоо боюнча, ошол эле жанагы свалкаларды жөнгө келтирүү боюнча мыйзамдаштырып, көп иштер бар да. Анан саркынды сууларды тазалоочу жайлар боюнча маселелерди. Албетте, азыр биз мүмкүн болушунча бардык кызыккан суроолорубузга жооп алууга аракет жасайлык. Мына Ысык Көл үчүн азыр эң номер 1 маселе бул быйылкы жайкы туристтик сезонду ийгиликтүү өткөрүү, көбүрөөк мүмкүн болушунча киреше таап алуу максаты болуп жатат болуш керек. Буга чейин эле мына бир канча жолу туристтик ярмаркалар эл аралык масштабта өткөрүлүп келди. Негизинен айтсаңыз, жалпысынан азыр туристтик сезон мындай кандай болчудай? Быйыл жалпы бир мониторинг жасап көрдүңүздөрбү? Кирешенин түшүшү кандай болчудай? Даярдык кандай? Эми үмүттү чоңураак коебуз да, планды да ошондой эле. Быйылкы жайкы туристтик сезон жакшы маанайда өтөт деген ойдобуз, күтүп атабыз. Мисалы, көп деген ишкерлерибиз өзүлөрүнүн жанагы чакан мейманканаларын, чоң пансионаттарын ремонттоп, жаңы талапка, азыркы замандын талабына жооп бере турган техникалык жабдууларды алып коюп атышат көбүнчөсү. Мамлекет тарабынан болсо эмне өлгөртүсү бул жол куруу боюнча, мисалы, балыкчы корунду жолу мына 2-чи жыл кетип атат иш. Быйыл ушул тамчы айылынан Чолпон Ата шаарына чейин жол
бүтөт 20-июнга деп министр транспорт өзү баягы убадасын берип кетти. Элдин баягы Ысык-Көл элдин жалпы президент менен жолугушуусунда болгон апрель айында кечээ күнү эле өкмөт башчы премьер-министр Сооронбай Жээнбеков барды. Ал жерден да ушул маселелер коюлду, карадык. Андан тышкары Бактуудон айылынын ичи бүтөт баягы ипподромдон Бостер айылына чейин дагы ошо бир катмары салынып бүтөт да, асфальт жол. Ошо менен токтоп калбайт, иш жүрө берет, улана берет, акчасы бөлүнүп берилген да. Мындан тышкары туризм десе эле биз Ысык-Көл районун ойлойбуз, бирок азыркы убакта экотуризм, этнотуризм деген багыттар кетип өнүгүп атат да. Мисалы Тоң районуна да келишет, көп Жети Өгүз районунда жанагы Капчыгайлар барат. Анан ошол эле Каракол шаары өзүнчө бир туристтик объект болуп калды да. Айрыкча чет өлкөдөн келген туристтер ошол жерлерге келет. Анан ошол эле жол маселеси Каракол шаарында өтө орчундуу туруп атат. Биз баргандан бери акча каражатын издеп таап, азыр Токтогул көчөсү деп коебуз. Ошонун жана стадиондон аркы шаардын четине чейинки бөлүгүн 1,6 километрде 65 миллион сом өкмөт тарабы бөлүп берди. Бул республикалык бюджеттен каржыланат. Берки Кыдыр аке көчөсү 1,5 километрге чыгарабыз го, буюрса 4 полосалык болгон, ортосунда жанагы аллеясы бар, жарыгы менен, баягы освещениясы менен кылып акчасын таап койдук. 65 миллионду бул Ысык-Көл өнүктүрүү фондунан. Анткени Каракол шаары баягы областтык борбор, областтын жарандардын баары күнүгө болбосо да жумасына бир келип турушат Караколго. Балдар окуйт, анан жакшы туура түшүндүрдүк. Элдин баары туура кабыл алып, азыр ошо 2 көчөсү. Андан тышкары баягы район борборлору деп министерство транспорттон акча бөлүнөт экен. Караколду да ошо областтык борбор деп райондук борборлордон бөлүнүп аткан акчадан киргизип бир 20-25 миллион сом аяктан бөлүп берген. Ички кичинекей жол көчөлөр жасап койгонгочу. Акыркы даярдык шаймашай экен да. Даярдык жагынан жакшы, бирок бул жерге дагы бир себептер болот. Кандай десек, мисалы аба ырайы боюнча, анан өзүбүздөгү баягы туруктуулук, мисалы тынччылык деп койсок болот. Ар кандай бир келген меймандардын коопсуздугуна өзгөчө көңүл бөлүнүш керек, Туптуура. Андан тышкары ошол келе турган мамлекеттердеги абал боюнча дагы экономикалык абал, мисалы былтыркы жыл менен мурдагы жылы салыштырганда Казакстандан, Россиядан кичине азыраак туристтер келип калды. Эмне үчүн дегенде жанагы девальвация болуп, теңге, рубльдин курсу өтө төмөн түшүп кеткендигине байланыштуу долларга. Бизде билесиздер, көбүнчө бааны долларга байлап коюшат да. Сомго байлаган күндө деле сом баягы туруктуу валюта болуп калып калды дагы. Алардыкы баягы курсовой разница болуп, ошондон да кичине оорураак болуп калды да. Башка чет мамлекеттерге барганга мүмкүнчүлүк болуп калды окшойт аларга дагычы. Ушул Ысык-Көлдөгү пансионаттардын мындай быйылкы жылга даярдык маселеси жөнүндө сөз болгондо, Ысык-Көлдү булгап жатышат, биздин экологиябызга өзгөчө маани беришибиз керек эле дегендер дагы абдан көп болбодубу? Саркындуу сууларды тазалоо, мисалы ошондой саркындуу суу курулмалары жок пансионаттарга уруксат бербөө маселеси көтөрүлдү эле. Быйылкы жылы ошол жагдай толук чечилдиби же болбосо мына июндун бүгүн 5-6 болуп калды. Паспортизациядан толук өткөрүп бүттүңүздөрбү? Жок, ал азыр жаңы башталды десек болот. Паспортизация иш жүрүп атат, кызуу жүрүп атат. Эмне үчүн дегенде, ошол пансионаттын жетекчилери көп эле ошо май айында келип башташат да, тазалап, баягы территориясын даярданып. Анан туура айтып атасыз, бул маселе жылдан жылга эле коюлуп келатат. Былтыркы жылы 12 пансионатка мындай предписание берилген экен. 4өөсү ошол убакта эле оңдоп ремонттон өткөрүп алышыптыр. 8 Эми ачылбай каласыз дегенде эле коркушат да баардыгы. Киреше кайдан келет деп. Быйыл деле мен талапты ошондой койдум. Жок болсо очистной сооружениеси жабылсын депчи. Бирок көп пансионаттар, мисалы 176 пансионат бар Ысык-Көлдөчү. Анын бир тобунун көзлөрүнүкү жок. Мисалы Чолпон ата деле 18 пансионат, Чолпон ата шаарында алар жана борбордоштурулган шаардык очистной сооружение кошулган да. Чоң пансионаттардын жанындагылар кичинекейлери кошулуп алган. Аларга уруксат берилет, анткени баягы кошулуп турат да. Кээ бирөөнүкү бар, такыр эле эч кимге кошулган эмес, өзүнүкү да жок да, баягы септик менен иштейбиз дегендейчи, андай болбойт. Ал маселе мындай каралган, катуу талап коюлду да. Андан тышкары, мисалы, сиз туура айтып кеттиңиз, ошо көл булганып атат деп эле баягы текшерилбеген маалыматтарды көп айтып ийишет да. Мисалы, ошондон бир суранат элем да, ошо массалык маалымат каражаттарын азыр баягы соц тармактардын өнүгүшү менен маалымат тез тарап атат да дүйнөгө. Башка өлкөлөргө абдан көп маалыматтар таркап кетип, анан ошо келген туристтердин агымына дагы таасир этет экен да. Бул практикаланган көрүнүш. Туура айтасыз. Мисалы, жанагы бир 2 жума болду, Ысык-Көлдө жанагы бир питно пайда болду деп май. Ал май
маселе жана өсүмдүктөн чыккан, чаңдашуудан чыккан нерсе экен да. Аны текшербей эле ошо чыгарып ийишти дагы, бирок ошонун баарын бизге каршы кайра иштеп атышат да. Мисалы жанагы дагы бир сайтка чыгып кетти, ысык көлдүн тегерегинин баары эле таштандыга толуп калды депчи. Эми ал туура эмес маалымат. Ар бир айылда өзүнүн баягы свалкалары бар. Ал мыйзамдуу, мыйзамсызбы, бул экинчи маселе болуп атат да. Бирок ошол свалкага барып тыштап атышат баардыгы эле, мындай айткандачы. Анын баары эле көлдөн алысыраак жерде жайгашкан болот да. Анан баягы бирин экин былтыр мүмкүн тартып алган, мурдагы жылы тартып алган сүрөттөрдү кайра чыгарса эле, мына Нур KZ сайты бир жума болду кайра ошону чыгарып, мына ысык көл мусорго толуп калды деген маалыматты чыгарып атат да. Мындай айтканда бизге каршы иштеп атышат да. Көл көлдүктөрдүкү эле эмес, көл жалпы кыргыз элдики эле. Мамлекет биз баарыбыздыкы бир да. Ошондуктан бир маалыматты берип атканда текшерип, мисалы патриоттук сезим менен да айтып чыгарып атат деп атабыз. Ну, ошончолук патриот экен, ошол жерде пансионаттын жетекчилигине кайрылып койсун эгер маселе болсочу. Акимиятка барсын, РОУДга барсын, милиция кызматкерлерине кайрылып. Андан кийин алар иш чара кабыл албаса, иш аракет кылбаса, андан чыгарса болот да. Биз кайрылдык, иштебей атышат депчи. Анан сразу эле чыгарып ийишет. Анан жанагы ошо кээ бир сайттарыбыздагы маалымат сайттар чыгарып атпайбы, ошондо жанагы репортер деген нерсе мен сунуш берет элем да, ошо чыгарып аткан адам өзүн сүрөткө тартып, мына мен баланча деп чыгарып атам десе, анан жакшы болот эле. Анткени баягы мүмкүн диверсанттар келип эле азыр деген бизге мындай душман кереги жок болуп калды. Кыргызга өзүбүзгө душмандай сезилебиз да. Анан 5 жыл мурун болгон окуяны быйыл деле өзүбүз кыйкыра беребиз да. Анан башкалар болсо ошону ойлойт, быйыл болуп атат ошол баягы иш-чаралар депчи. Ошондуктан андан алыс болушубуз керек. Мисалы, жарандык коом деп коебуз, баягы коомдук уюмдар, фонддор быйыл демилге көтөрүп биз колдоп бердик. 2-3 жолу болду, 2 жолу болду чоң акция, таза ысык көл деген акция болуп 5 майда өткөн. Ошо көл жээгиндеги баягы пансионаттардан тышкаркы пляждар бар эмеспи? Жапайы пляж деп коебуз да. Ошолорго барып тазалоо иш-чараларын жүргүзүп, анан 27-28 майда дагы жалпысынан 1,5 миң киши чыкты да. Ошонун жарымы Бишкек шаарынан барды. Бишкек шаарынан барды десек, Жалал Абадтыкта бар, Оштукта бар, Баткендикте бар, Нарындыкта бар. Буяктагы студенттин көбүчү баягы активныйлар барды. Андан калганы ошо жергиликтүү элдер чыгып баягы тазалашты да. Бул да болсо бир жоопкерчиликти көтөрүү деген, маданиятты көтөрүү деген маселе болду. Бирок муну менен биз ишти чечпешибиз керек да. Биз комплекстный карашыбыз керек. Кыргыз өкмөтүнүн Ысык көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев биздин студиянын мейманы. Сиз болсо сурооңузду Ысык көл облусунун социалдык экономикалык өнүгүшү негизги көйгөйлөрүнө байланыштуу болсо, анда 68 06 06 телефонун терип билдире аласыз. Азыр байланышта угарман бар экен, угалык. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Угатабыз сизди. Узарбек мырза, салам алейкум. Орозоң кабыл болсун. Мен Жылдызбек, коомдук ишмер. Мындай демекчимин да, Узарбек мырза. Мен ойлойм, сиз баргандан бери Кудай берсе баары эле жакшы болуп атат го. Анан тамчыдагы аэропорт жөнүндө сурайын дедим эле да. Мына Россияга, анан башка жактагы ички каттамдар боюнча дагы кандай болуп атат быйыл? Себеби быйыл жакшы эле поток болот деп атабыз, Кудай берсе деген үмүттөбүз да. Бул биринчиден. Экинчиден, мына мен кечээ май кызматкеринин зам орунбасары чыкканда мен айттым ошондо. Кандай коноктор тосуп алып, өзүңүз билесиз, кээ учурларда баягы кичине терс көрүнүштөр болуп кетти былтыр. Быйыл андай болбосун деп келгенде баягы жакшы тосуп алып, бир-эки тилди билип койсо да эч зыяны жок дегендейчи. Ошол жөнүндө да сиз бир жыйын өткөрүп, бир жакшы эме болуп атасызбы? Анан айтайын дегеним, ишиңизге ийгилик, рахмат. Рахмат. Жылдызбек байкебиз активный радиочу. Кайсы радиого барбаганда эле угуп баягы кат маселелерди коюп турат да. Тамчы аэропорту боюнча иш жүрүп атат. Быйыл туура айттыңыз. Ички каттамдар баягы эле Ош шаарынан дагы рейстер болот. Күнүгө, бул кандай? Жок, баягы жумасына бир болобу, же болбосо эки болобу азыр чечилип атат да. Бул кардарларга жараша да. Эгер адам көп болсо, туристтер көбөйө берет да. Бул рынок да. Бул каттам өзү азыр иштеп атабы же ачылабы? Ачылат да, жылда ачылат. Былтыр деле ачылган, июль айынан баштап быйыл. Мына 4-июлда жаңы каттам бул Ташкент шаарынан буюрса самолет күтүп атабыз. Бир делегация менен кошо келишет. Өзбек бир туугандар дагы мындай айтканда ошо Ысык көлдү сагынып калгандай маселе болуп атат. Быйыл ошо биздин департамент туризм дагы барып келишим түзүп келишпеди. Пансионаттарда барып келишти. Андан тышкары ошо Новосибирск шаарынан дагы авиа каттамдар болот да, тамчыга чейин болот. Быйыл
жылкы бул иш-чараларда тамчы аэропортун ишке киргизүү боюнча. Экинчиси жанагы ГАИ маселеси боюнча туура маселе болуп атат. Эми ал жерде баягы адамдык касиет, адамдык сапаттан кетпеш керек да, кызматта турган күндө да. Анткени туристтер бөтөн эл, бөтөн жерге келип атышат. Кандай деп өзлөрүн баягы аракет кылышат, жакшы алып жүргөнгөчү. Анан ошого карабастан деле биздикилерге де мындай каражат өндүрүү максатында көпчүлүк учурда ушундай аракеттер бирок муну баягы ГАИнин баары эле ошондой деп айтуудан алыс болушубуз керек да. Баягы беш кол тең эмес дегендей арасында мүмкүн болушу мүмкүн, бирок коррупцияга каршы күрөш катуу жүрүп аткандыгына байланыштуу алар дагы азайып жоголот деген ойдомун. Эмне үчүн дегенде азыр жанагы видео камераларды коюп берип атат, ал боюнча жыйындар өтүп атат. Мына быйыл эле ушул республика фракциясы Ысык Көл областына өзүнүн көчмө жыйынын өткөрүштү да. Ал жерде да ушу жол маселеси, экология маселеси, туризм маселеси каралды. Андан тышкары фискалдык экономикалык комитет көчмө жыйын өткөрдү. Ал жерде да ушул маселелер каралды. Кандай кылып чечиш керек туризмдеги ошо болуп аткан проблемалар деп. Мына кечээ эле Ата Мекен фракциясы да ошол жыйын өткөрдү да. Мунун баары биз үчүн мындай айтканда жардам десек болот. Өкмөттөн барып атышат, өкмөт башчы өзү баш болуп барып атат, ушу жайкы сезонго даярдыкты көрүп кетип атат да. Пансионаттарга чейин кирип мындай айтканда карап кандай экен маселелерди биз жашырбай эле ачык айтып атабыз болгондорду. Өзүбүздүн колубуздан келгендерди өзүбүз чечебиз. Мамлекеттик деңгээлде, республикалык деңгээлде чечүү маселелерди аны коюп атабыз да. Жогорку жакта жетекчилик. Программабызды улантабыз. Студиянын телефону 68 06 06. Бизге келген эми Facebook'та да бир нече суроолор бар. Мүмкүн болсо бардыгына жооп алууга аракет кылалы. Узарбек мырза. Ысык Көл тарапка кеткен жолдун курулушу толугу менен аяктайт деп быйыл убада бере аласыңарбы дейт. Ал үчүн канча каражат бөлүндү деп кызыккан экен. Буга чейин 1 миллиард 200 миң сом былтыр 200 миллион сом былтыр бөлүнгөн. Быйыл кыштата мен өзүм депутат болуп жүргөндө ошо жанагы айлык акысы берилбей атат деп 200 миллион сом дагы бөлдүргөнбүз. Маселе коюп атыпчы. Анан кече жакында эле 1 миллиард сомдой баягы каржылык ачылган. Иш жүрүп атат. Бирок толугу менен балыкчы корумду жолу быйыл бүтөт деген кепилдикти бере албайм. Бул балыкчыдан Чолпон Атага чейинки бөлүк бүтөт экен да, 20-сына. Тамчы айылынан Чолпон Ата шаарына чейинкиси бүтөт. Толугу менен. Андан кийин Бостериден Корумдуга чейинкиси калат, анан балыкчыдан Тамчыга чейинкиси калат. Бирок иш жүрө берет. Эми мен ишеничте болуп турайын, ошо 2018-жылкы жайкы сезонго толугу менен бүтөт деген ойдош. Андан тышкары дагы мисалы ошол Корумдудан баштап Караколго чейинкиси азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат Ислам өнүктүрүү банкы менен биздин транспорт министрлиги. Ошол каржы маселеси боюнчачы. Ал жагы да чечилип калса, андан ары иш жүрө берет да. Толугу менен буюрса бара-бара ушул балыкчыдан баштап Караколго чейинки жол толугу менен бир 3 жылдын аралыгында бүтөт деп ишенсек болот буюрса. Донор уюмдардын каражатынын эсебинен. Буюрса ал балыкчыдан Караколго чейин эмес, кайра Караколдон балыкчыга чейин Ысык Көл шакекчеси деп коебуз, ошол толугу менен бүтөт да. Кийинки угарман байланышта экен, угалы, саламатсызбы? Телефонда эфирге кетейин да. Сиз айта бериңиз, эфирдесиз. Айта берейинби? Албетте, өзүңүз тааныштырып койсоңуз. Мен Исмаилов Осман деген кишимин. Каракол шаарынан. Айтыңыз. Токой шаардагермин. Ошо Токой боюнча суроо бердиммен. Айтыңыз. Аксууда токойчулар манасчылар ордосу деп Токой тургузганда. Ошонун келечеги кандай болмок? Манасчылардын энесин өткөрмөкчү, айтысын өткөрмөкчүбүз да ошол паркта. Июнь айларында. Ошол жөнүндө билеби бул киши же билбейби? Рахмат, азыр угалы. Рахмат, Осмонова. Манасчылар боюнча жакшы билем, анткени Саякбай манасчы эл аралык коомдук фонду бар да, ошол фонддун негиздөөчүлөрүнүн бири болуп эсептелем өзүм дагы. Ал фондду азыр Самат Ибраев пайкебиз жетектеп келип атат. Манасчыларга чоң мындай айтканда жардам. Андан тышкары эле манасты жайылтуу, өнүктүрүү боюнча баягы элге жайылтуу боюнча да чоң иштерди кылып атышат да ал фонд. Анан ошо фонддон кат түшкөн. Быйыл Ысык Көлдө 3 түн баягы тынбай манас айтуу боюнча иш чара кылалы деп. Анан ошо
Ордунда айтып атышкан, ошо Осмонова айтып аткан, ошо паркта жанагы Манасчылар ортосу дейт. Ошол жерде болот го деген ойдомун. Ал боюнча баягы убактысы келгенде барып жеринде баарын карайбыз да, иштейбиз да. Биз Манасты негизи кыргыздын баягы туу чокусу деп айтабыз да. Анан Манаска болгон көңүлдү катуу бурабыз, иштейбиз ал боюнча дагы. Анан бул боюнча маалыматтар бар. Озарбек мырза, мына Кыргызстанда ушул бир катар өнүгүү фонддору, ар кандай фонддор аймактарда иштеп келе жатат да. Мисалы, кумтөрдөн түшкөн каражат боюнча көп замандаштарыбызда ар кыл суроолор жаралып келди. Сиз болсо ошо Ысык Көл облусуна жетекчи болуп барганыңыздан бери бул маселени дагы өзүңүз көзөмөлдүк алып жатат деген ишеничте турам. Кумтөрдөн өнүгүү фондунан түшкөн каражат жылыга канча сумманы түзөт экен? Ал кандай бөлүштүрүлөт? Ал негизи буга чейин да айтылып кетти, көбүрөөк баягы ар кандай маарекелерди, той аштарды камсыздоого кетип калып, эч кандай ошол эле жолдордун курулушуна, социалдык объектилердин курулушуна бир дагы тыйын келбейт экен деп. Чыны менен эле ушундай бекен? Андай эмес. Бул жерде жылына сиз айткандай 400 миллион сомдон 450 миллион сомго чейин кумтөрдүн ишине байланыштуу бөлүнүп турат да, 1% деп. Фонддон акча каражат бөлүнүүсү райондорго бөлүнөт да. Мындай айтканда 7-8 тоң райондорунан балык шаарына көбүрөөк акча бөлүнөт. Эмне үчүн дегенде баягы кумтөргө түздөн түз тиешеси бар. Балык шаарына базасы бар, жолдон өтөт деп мурун ушундай чечилген экен. Ысык Көл, Түп, Ак Суу райондорунан анан Кара Кол шаарына өзүнчө бир акчасы бөлүнөт да. Ошол 400 миллиондун ичинен эле бөлүнөт. Анан бүгүнкү күндө 51 объект, бүткөн социалдык объекттер, мунун ичинде мектептер бар, спорт залдар бар, бала бакчалар бар. Анан бир жылы ошо жайлоого кетчи жолдорго деп акча бөлүнүп берилген экен. Андан тышкары сиз айткандай жанагындай той аштарга деген акча бул көп эмес. Бир ошол 400 миллиондун бир 1% болсо болот, болбосо жок да, акча кеткеничи. Калган баары социалдык объектлерге кетет да. Муну эми бул каражатты туура жакшы бир максаттуу пайдалануу аракети көрүлүш керек го. Эми туура айтып атасыз. Мисалы бир бала бакчаны тендер өтөт. Мисалы 40 миллион, 30 миллион сомго дейли. Жылына 3 миллиондон бөлүп отурса 10 жылда бүтөт да. Анан ошондуктан баягы көзгө көрүнбөй атканы да ошол да. Мисалы 400 миллионго орточо эсеп менен алганда бир 10 объектини жылда тапшырып турса болот да. Бул баягы бюджеттегидей акча жок калды деген болбойт, анткени жылда акча түшөт да. Жылда которуп берип эле убагында 10 объектини бүтүрсө болот. Мен да ушуну сунуш кылып атам акимдерге, баягы келгенде, сурап келгенде, айыл өкмөттөрүңөр менен кеңешип, мисалы бир районго бир 2ден объект бүтүрөлү деген менен келсеңиздер депчи. Анан баары эле мага деле деп атышпайбы бүгүнкү күндөчү. Анан айыл өкмөт баягы мен иштеп турган убакта бүтүрүп алайын, элге жагайын деген ниет менен аракет кылып атат, туура. Бирок жанагындай эптеп эле берип койгулачы 3 миллион сом, эптеп эле 5 миллион берип койгулачы деп сурап келгендер да бар да. Анан аларды токтотуш керек. Биз быйыл проектлерге акча алгыла деп атабыз. Мисалы ошонун ПСДсына депчи, мисалы проектный сметный документациясына. Мисалы акча сурап келет. Бассейн салат элем дегендери бар, мисалычы. Ама бассейнди салам дегенде мен сүйүнүп турам, эмне үчүн дегенде баягы жашоонун оңолуп калганынан го депчи. Анткени мурун бассейн эмне экенин деле ойлончу эмес элек. Бүгүнкү күндө бассейн салабыз деп аткандан кийин бул жакшы нерсе деп ойлоп атам. Бирок канча кетет десем, бере берсеңер анан көрөбүз да дегендейлер да болот да. Ошондой болбош керек да. Биз андан көрө азыр проектлерин сабап алып, мектептер боюнча 5 типтүү проектини азыр мамлекеттик агенттик, курулуш боюнча агенттик бекитиптир. Жетекчиси Бакыт Абдиев менен сүйлөштүм. Ал киши айтты 5 типтүү жанагы 125 орунду, 220 орунду, 350 орунду, 450, 550 деп ушундай бөлүшүптүр. Ошол проекттер баягы бекилгенден кийин биз азыр проекттик заказ беребиз да. Ошолорду эле сатып алабыз архитектурадан. Анан жеринде привязка кылып эле ошолордун акча төлөнөт, утверждение акча төлөнөт да. Эмне үчүн муну айтып атабыз? Анткени жылда эле бир 500-600 миллион сом ошо проектке деп кетет да. Мындай айтканда. Анан баягы эле мектеп. Анан бир жерде мектептин сапаты жакшы, бир жерде жаман да. Сапаты боюнча маселе өтө чоң. Бул курулуш фирмаларды биз азыр кара тизме түзөбүз. Ошо госагентствого сунушубузду беребиз. Жана лицензиясын отзывать этиш үчүн. Эмне үчүн дегенде, кээ бир ушундай фирмалар бар, курулуш фирмалары. Бир жылга жетпей эле ал кайрадан талкаланып калып атпайбы? Анысы аз келгенси 10 жылдан бери акчасын алган толук. Бирок 10 жылдан бери бүтпөй турган объекттер бар да. Азыр ошолорду биз АКСке, прокуратурага тапшырып, Финполго аларды да текшертебиз. Ал жагын эмне үчүн акчасын алгандан кийин 10 жылдан бери, 9 жылдан бери бүтпөй атат деген маселелер бар да. Кийинки кезек угарман сизде, саламатсызбы?
Байланыш номерибиз 680606. Суроолорго Кыргыз өкмөтүнүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев мырза жооп берип жатат. Мейманга суроолоруңуздарды жогоруда мен атаган номер аркылуу бере аласыздар. Мындан тышкары сиздер Facebook баракчабыз аркылуу дагы суроо пикирлерди жөнөтсөңүздөр болот. Кулак сизде кайрадан, саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Кутмандуу таңыңыздар менен кубаныч нарында чыгып жатам. Ысык Көл облусу боюнча сурооңуз? Ысык Көл облусу боюнча? Ооба. Айтыңыз. Ысык Көл боюнча. Нарында чыгып жатам. Атым Кубаныч, урматтуу эфириң менен. Бул эми биздин мамлекетибиздин эң көрүнүктүү коңшу мамлекеттерге керек болсо чет мамлекеттегилерге биз ушу Ысык Көлүбүз менен мындай даңадаланып таанылып атпайбызбы, чындыктачы. Эми ошол эки ар бир биз кыргыз жараны биз ошо көлүбүздү сыйлашыбыз керек да. Карапайым элден баштап чиновниктерге чейин жана менин суроом бар да. Эми могу жерде чындыкта мына кумтөр, пансионаттар, каракол туристический зона болбойбу, кышкысын кандай эс алууларга чет мамлекеттегилер болот, өзүбүз ич арада жүргөн жарандарыбыз биз барып атабыз, эс алып атабыз. Эми ушул Ысык Көл областына жергиликтүү бийликтерге жакшы эле бюджет акча түшүп атат да. Бул жерден эми чындыкта сурооңузду айтсаңыз тогот коррупция болуп кетип атат да, салымдар толук кирбей атат Ысык Көл областына бюджетке түшкөн акчалар. Түшүнүктүү болду, рахмат. Бул маселе болушу мүмкүн, бирок муну да карап чыгышыбыз керек да. Туура айтып атат, мен баягы салык кызматы толугу менен иштебей атат десем де болот. Мен үчүн дегенде ошол эле жер салыкты инвентаризация кылып чыгыш керек эле да. Кийин канча төлөш керек депчи. Анан экинчи жагы көбүнчөсү бирок патент менен иштешет. Келишим түзүп салык кызматы менен ал жагынан салык жылдан жылга көбөйүп келатат десек болот. Бирок ошол түшкөн салыкты туура пайдаланып атабы, туура эмес пайдаланып атабы, бул экинчи маселе болуп, ошол жергиликтүү бийликтерге туура айтып атат. Бул шаарлардын мэрлери, анан айыл өкмөт жетекчилери да. Азыркы убакта эки баскычтуу бюджет деп Кыргызстанда, анан бизде областтык, райондук бюджет жок да. Республикалык бюджет бар, анан жергиликтүү бюджет бар. Туура айтылып атат. Аны дагы баягы иштешибиз керек ал боюнча дагычы. Кийинки угармандын суроосун кабыл алабыз. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы. Угатабыз сизди. Алло, саламатсызбы. Саламатсыз. Сиз эфирдесиз. Кутмандуу таңыңар менен биз губернаторго суроо беребиз дедик. Айтыңыз. Караколдуктарынан ушу Чолпон Атага барып иштеп жүргөн фирмалардын атынан да, туристический фирмалардын атынан. Биз жана экскурсионный фирмалар менен заниматься этип келген туристтерди экскурсияларга алып барабыз. Канча бир 10 жылдан бери иштеп жүргөнбүз. Ошо мэрия менен эле договор түзүп, жанагы көчөдөгү Чолпон Ата шаарынын көчөлөрүн арендага алып жүрчүбүз. 4 жылдан бери Чолпон Ата шаарынын мэриясы Чолпон Атанын жаштар уюмдарына, балдарына көчөлөрдү арендага берип жүрөт. Алар бизге кайра субарендага берет. Анан ошо эми быйыл 2017 жылдан баштап ошол балдар, уюмдар, Чолпон Атанын жаштар уюмунун балдары караколдуктар кирбесин, Чолпон Атанын жаштары өздөрүнүн фирмаларын иштетет деген талап коюп атышат. Биз мэрияга барып кайрылсак, мэрия биз жаштарга бергенбиз, муниципальный отдел биз жаштарга берип койгонбуз, биз эчтеке чече албайбыз, ошол балдар менен сүйлөшүп алгыла деп ошентип атат. Биз жылда ошол жака барып иштеп жүрчүбүз. Ушуну кандай кылып карап, кандай кылып чечип бере аласыз? Рахмат. Бул маселени жеринде карап чыгалы. Негизи мен ойлойм да, баягы ар бир жерде эле ушул жайкы туристтик сезонду 10 ай күтүшөт да. Жергиликтүү элдерди элечи. Анан алар ошо жай келгенде бир кичине тыйынтып бир таап алалы, акча таап алалы деген ниет менен иштеп атышат. Жумуш орундары бул туристтик багыттан башка завод, фабрикалар жок ал жердечи. Чолпон Атада, Бостерде ошол жерде. Анан башка жерден келип иштегендер деле көп. Мисалы ошол пансионаттарда көп, пансионаттын жетекчилигин көп эле эки жактан келип иштешет, эч кандай деле маселе жок эле. Бирок быйыл карап чыгыш керек. Мүмкүн ошол жергиликтүү
фирмалар менен биз азыр суроону коюп атканда мындай туурараак койсок, баягы жаштар алып алды дегендей эмес, ошо жергиликтүү туристтик фирмалар алып атса керек арендагачы. Алар менен келишим түзүп биргеликте иштейли десе болот. Ошо мүмкүн үчүн дегенде ошол Чолпон Атада эс алып аткан туристтердин көбү ошол Жети өгүз капчыгайына барат, Каракол капчыгайына барат, Ысык көл районундагы жанагы Чоң Аксуу, Кичи Аксууга барат, Тоң районуна барышат. Ошолорду жергиликтүү фирмалар менен иштеп, ошол караколдуктар менен мындай айтканда биргеликте совместно иштесе болот го деген ойдомун да. Пейилди кенен койсо баарына эле жетет да. Анан аны баягы бирок жеринде териштирели, эмнеге андай маселе чыгып атканы. Демек сизге кайрылса болот, Болот, сөзсүз. Студиянын мейманы Кыргыз өкмөтүнүн Ысык көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев. Сиздер суроолорду жогорудагы номер аркылуу, мындан тышкары Facebook баракчабыз аркылуу дагы берсеңиздер болот. Бизге келген бир нече суроолор бар, мен аларды дагы ирети менен тааныштырам, бирок Узарбек мырза, мына Ысык көлдөгү биз баягы ошол экономикага бир таасир эте турган өндүрүш жөнүндө сөз кылсак, Жыргалаңдын тагдыры качан чечилип бүтөт? Ал жердеги абал боюнча айтып берсеңиз. Жыргалаң шахтасын айтып атасызбы? Эми ал жерде абал мындай да, бир шахта бар, баягы Эстернованан бери келип аткан. Ал менчикке чыгып кеткен. Анын тагдырын ошол менчик ээлери чечет да. Анткени ал жерде карыздары да бар. Ал шахтаны деген суу менен көмүлүп калганда, бир өрт чыккан экен, ошондо сууга беришип, суу жабып калган да. Анын жанында азыр ошол шахтада иштеген шахтерлор өзлөрү алып, жанында дегеним өзүнчө бир дөргө көмүр деп шахта ачкан. Өткөндө сиз деле уктуңуз болуш керек, жана бир кырсык болбоду, ал ошол жерде болду да. Анан балдарыбыз азыр иштеп атат. Ал иштеп атат, бирок мындай айтканда кустарный метод менен десек болот да. Ошол жакшы иштеп кеткенине бир 25 миллиондон 40 миллионго чейин сом керек экен, сом менен элечи. Анан жана Кыргыз-Орус өнүктүрүү фондуна кайрылган. Ал жерден жыйынтык болбойт атат, эмне үчүн дегенде залог жок деп атат да. Күрөңөр жок, болбойт деп. Бирок ал шахтерлор мындай айтканда ишендирип атат. Биз 1 жылдын ичинде эле, 2 жылдын ичинде эле жаап бүтөбүз ал акчаны депчи. Анан азыр ошо өнүктүрүү фонду менен сүйлөшүүлөр болуп атат. Өткөндө өзлөрү да барып кетишти жерине. Бирок чечимин чыгарып бериши элек. Азыр бүгүн дагы мен дагы сүйлөшөм алар менен. Эмне кандай деңгээлде туруп атат депчи. Анан биз колдоо көргөзүп койсок, ошол шахта Жыргалаң айылында турган жашоочулардын бир тобуна жумуш болот эле. Ошондой эле көмүр менен Жыргалаңдын көмүрүнүн сапаттуулугун билесиз, күчтүүлүк калорийность боюнча да күчтүү. Ошол Каракол шаарына, Аксуу элине деле жакшы бир иш чара болот эле да. Анан ал жерден налог түшөт, жумуш орундары болот, социалдык фондко акча түшөт дегендей бир чоң иштер болот да. Андан тышкары азыр эми ошол Аксуу өрөөнүндө, Эңилчек, Сары Жаз өрөөнүндө баягы кен казуу боюнча чет өлкөлүк фирмалар көбүнчө лицензияларды алып койгон экен көп жылдан беричи. Бирок эмнегедир иштебей турушат да. ГЭС куруу боюнча да маселелер турат. Аны дагы маселени көтөрүп атабыз. Биз геология министрлигине да кайрылып атабыз, Госкомитетке. Эгер дагы бир убакыт иштебесе, мүмкүн 2 жыл, 3 жыл иштебесе, анда ошол лицензияларды кайра артка чакыртып алалы депчи. Эмне үчүн дегенде мүмкүн иштетип турган компаниялар келип атат да. Бизде ушундай экен, жерди алып коюшат да, анан баягы инвестор издеп жөнөшөт да. Чет өлкөлүктөр болсо да ошондой маселе болбосун деп атабыз. Бирок көпчүлүгүнүн ал Сары Жаз өрөөнүндөгү баягы проблемдүү маселе бул электр энергиянын жетишпегендиги болуп атат да. Анан ошондуктан жана ГЭС куруу маселелерин азыр бирден бир приоритет кылып карашыбыз керек ал жердечи. Кийинки угарман, саламатсызбы? Сизди угатабыз. Алло, саламатсыздар. Саламатчылык, сурооңузду айтсаңыз болот. Эми губернаторго суроо берип коеюн дедим эле. Айтыңыз, угатабыз. Түп районуна караштуу Шат айылынын мектеби уже биз билгели уже канча жылдан бери уже эскилиги жетип, спорт залды болсо айыл өкмөтү ошактагы жаштар санаты болуп өзү биргеликте өздөрүнүн колу менен ашар түрүндө салган. Ошол мектепти жаңылдыруу боюнча ошол проектилердин түзсө болобу, кандай? Рахмат сурооңузга. Түзсө болот проектлерди. Мен жана да айтып кеттим, ошол азыркы күндө кайсыл айылга канча орунду мектеп керек экенин аныктап чыгышыбыз керек дагы. Анан приоритеттүү айылдар бар, кээ бир айылдар бар, мектеби жок. Мисалы, Тоң районунун Өйдөңкү долина деп коебуз, өрөөнүндө 9 булак айылында
мектеп курулган экен 2007-жылы. Бирок азыркы күндө Минздравдын заключениясы менен Госархстройдун МЧСдин заключениясы менен ал мектеп жабыктаган, анан баягы эски клубду мектеп кылып алып отурушат да балдарчы. Ошондой жерлерге биринчи мектеп курушубуз керек да. Анан баягы иштеп турган мектеп болсо ал жерде кичине чыдай турса болот эл дагы туура түшүнүп. Бирок бүгүнкү күндө проектисин бекитип алып, андан кийин анан айыл өкмөт издеш керек. Ысык көл өнүктүрүү фондунан болсо аяктан алыш керек, республикалык бюджеттен болсо аяктан алыш керек. Софинансирование кылып Арис проектиси менен иштесе болот. Андан тышкары дагы чет өлкөлүк эл аралык мындай донорлор көп да. Ошолордон издеш керек да. Азыр айыл өкмөттөр өзүлөрү эле отурушат да көбүнчөсү. Мага ким алып келип берет дегендейчи. Ошол эле убакта коңшу айыл өкмөттөрү, мисалы ошол Ысык көл областында азыр жылда жана республикалык сынак болуп атпайбы айыл өкмөттөр арасындачы. Призовой местода ошо Ысык көл областынын айыл өкмөттөрү бар да. Мисалы Карой айыл өкмөтү, Барскон айыл өкмөтү деп мисалы ар бир айыл өкмөт ошондой бир призовой местоларда жүрүп атышат 2-3 жылдан бери. Ошол айыл өкмөт жетекчилеринен үйрөнсө болот да, өзлөрүнүн коллегаларынанчы. Каяктан издеп келип атышат, каяктан таап келип атышат акчаны депчи. Ар кандай проекттер көп да. Анан баягы мамлекет эле карап отургандар бизге сурайын десе проектиси жок. Ошону айтып атпаймынбы? Ошо проектлерди жасап алгыла. Спорт зал керекпи, мектеп керекпи, дагы кандай керек, ФАП керекпи, мисалычы. Ошолордун баарын проектисин жасап алып, анан чуркаш керек, издеш керек. Анан иш болот да ошондочу. Угаталы сизде кийинки угарман, саламатсызбы? Сиз байланыштасыз, угарман? Саламатсызбы? Саламатчылык. Өзүңүз тааныштырып, анан сурооңузду айта берсеңиз болот. Биздин атыбыз Майрамбек болот. Биз деген Узарбайкеге Ысык облусунун губернаторуна суроо берели дегенбиз. Угатам. Узарбайке сиз деген Чырбыкты айылында жана Ысык көл облусунун Ысык районуна каршы Чырбыкты айылында мектеп боюнча билет болушуңуз, анткени сиз өзүңүз да аяка барып кеткенсиз. Ошол мектептин крышасы жабылып бүтөйүн демесин алган, ошол бүтүшү боюнча кандай иштер болуп жатат? Кайсы убакка бүтүрүп берилет? Анткени бул мектептин канча жылдан бери башталганын сиз билет болуш керек. Мурунку бийликтегилер учурунда эле проектисине киргизилген, бирок ушул күнгө чейин бүтпөй келет. Бул бийликтер кетчүдө эмесине келип калды да, уже президенттин баягы эмеси бүтөйүн депчи, мөөнөтү дагы. Анан ушул бир канча бир убакытта бир каралдыбы ушул нерсе боюнча? Ал Тырыстанов мектептин акыбалын жакшы билесиз, кайсы акыбалга келип калганынчы? Рахмат. Рахмат суроого. Бул боюнча туура айтасыз. Мен жакшы билем. Эмне үчүн дегенде былтыр СДПК фракциясын алып барып ошол жерде Чыныбай Акунучка да көргөзгөнбүз ал мектептин. Бул эми мындай караганда кыргыз үчүн мындай бир намыстын маселеси да. Мен таң калам да ошо Касым Тыныстанов ошо биздин кыргыз тилине кошкон салымы да. Анан ошол Касым Тыныстановдун айылында Касым Тыныстановдун атындагы мектеп 10 жылдан бери бүтпөй турат деген бул кыргыз үчүн уят эле нерсе деп айтам да. Негизи парламентте да айтып келгем. Ошондой эле маселе Жусуп Абдрахмановдун айылында да турат да. Канча жылдан бери мектеп бүтпөйт. Бирок быйыл республикалык бюджеттен азыр 2 мектепке ошол 7 миллион сомдон каралып атат. Каржылоосу. Анан жылдын аягында дагы баягы жарым жылдыктан кийин карайбыз деп, бирок жарым жылдыгыбыз күзгө барат да. Күз айларында дагы акча бөлдүрүп, ушул быйыл бүтүргөнгө аракет кылабыз да. Бирок быйыл бүтпөй калса, эмки жылы сөзсүз бүтүргөнгө аракет кылабыз ал мектептер боюнча. Анткени туура айтып кетти, бул 2007-жылы маселе көтөрүлүп башталган мектеп да. Ошондон бери келатат да. Ошо Чырбыкты айылындачы. Анан жанагындай бир тарыхчылы деп айтабыз, маданиятчылы деп атабыз. Ошондо ошол аталарыбыздын аты көп айтылат да. Бирок ошо айылында ошондой маселе болуп атканы туура өкүнүчтүү нерсе болуп атат. Дагы бир угарман дугалы, саламатсызбы? Узарбек мырза, кечирип коесуз, мен Жылдызбек. Мен мындай демекчи, мына Кумтөрдөн жана ошондой эле мына быйыл жыл сайын санаториялар, курорттордон түшкөн акчалар кандайдыр бир быйылкы Ысык көл областындагы баягы расширение боюнча же болбосо кандайдыр бир объекттер курулар боюнча ошо акчалар каралып атабы биринчиден. Экинчиден дагы айтайын дегеним, мына өзүңүз билесиз, Корумду жолунда кече бир айтып кетти. Кытай компаниясы куруп аткан ошо кыргыздын кээ бир фирмаларына былтыртан бери айлык албай атат деген маалымат болот. Ушул канчалык чындык, ошону айтып коесуз. Рахмат. Рахмат. Былтыртан бери айлык албагандар боюнча маалымат жок. Эмне үчүн дегенде быйыл январь айында катуу маселе көтөрүлүп, февраль айында ошо Лонгхай фирмасы 200 миллион бөлүнүп берип, анан айлык акысын алдык деп атканда. Бирок азыр өткөндө да мен мындай
угуп калгам биз кыдырып жүргөндө. Ошону териштиргенге азыр тапшырма берем. Жанагы субподрядка алган фирмалардын акчасын бербей атат. Айлык акысын эмес, ошо субподрядка берген да, мисалы бул топуракты буяктан ташып келип бересиз, мынча акча берем депчи. Алардын баягы иштегендердин айлык акысын берип, бирок ошол фирманын өзүнүн акчасы калып калды дегендей болуп атат. Анткени муну мен каяктан уктум? Балыкчы шаарынын муниципалдык ишканасы өзүнүн техникасын арендага берген экен да. Ошол аренданын акчасын толугу менен ала элекпиз деп балыкчы шаарынын мэри айтып атканын угуп калдым да. Экинчи маселе жанагы кумтөрдөн түшкөн акча боюнча болгон акчанын баары эле ошол Скөл областындагы объектлерге кетип атат. Быйылкы маселе жаңы объект баштабайбыз дегенбиз. Анткени көп жылдан бери, 10 жылдан бери, 5 жылдан бери турган объекттер бар, бүтүрбөйчү. Ошолорду быйыл аягына чыгарып бүтүрүп салалы деп атабыз. Акчанын көбүн ошол жака жумшап, эмки жылдан баштап жаңы объектлерди баштайбыз деген бар. Бирок ошого карабастан быйыл 65 миллион сом жанагы стратегический деп атабыз. Маселе жолго Каракол шаарына бөлүп берип атабыз да. Андан тышкары дагы иш-чаралар бар экен. Ошол курулуш жаатында. Ошолорду бүтүргөнгө баягы болгон күчтү жумшайбыз да, акчаны. Каракол шаарынын жолу боюнча маселе кыйла жылдан бери эле курч айтылып келе жаткан, акыры чечилет экен да. Азыр дагы угарманды угалы, саламатсызбы? Алло. Угатабыз сизди. Мага Түп районунан могу жер хозяйствосы иштелбей, каралбай, таптакыр эме кылынбай атат. Ошону мен ойлодум эле, ушу Уларбек Жылкыбаевга көрсө жагы болгонго бул бала. Мен өзүм Бишкектен звонить этип атам, бирок өзүм жергиликтүү жашаган эмемин. Түп районунан Санташ айылынан. Вообще биз лесохозяйство вообще каралбай, развал болуп калды. Биз жакта туризм деле өңгүндүрө болот. Например, чоң беттин карагайлары өсүлгөн эмелери аяка деле кышкы деле, зимний деле, летний деле эме койсо болот эле. Просто мен азыр случайно эле көрүп калдым. И суроо берейин дедим эле. Рахмат. Рахмат. Бул эми Токой чарба боюнча атайын агенттик бар да, аларга баш ийет. Бирок биз көзөмөлгө алабыз аларды. Бирок эч кандай иш жүрүп атат дегенге кошула албайм да, иш жүрүп атат. Азыркы убакта мисалы былтыртан бери жалпысынан жана санитардык вырубка деп койчу эмес беле, аны дагы тыйып салып атабыз да. Жалпысынан токойлорду бир 5 жылга кыюуга мораторий киргизип салалы деп атабыз да. Анткени санитардык деп коюп эле акырынан кыя беришет да. Ошону токтотолу деп атабыз. Экинчиси ошол мораторий киргизилдиби же мындай ушундай сунуш даярдалып атабы? Сунуш болуп быйылкы убакта азыр токтоп турат. Ал бул министрликтин өзлөрүнүн эле баягы чечими менен токтоп турат да. Мага дагы рахмат. Анан Каркыра жолу, Түп кеген жолу бар да. Ошо жол быйыл иш жүрүп атат дагы. Анан калган 37 километрди азыр Дүйнөлүк банктын каржылоосу менен быйыл ТОсун жасалат дагы. 4 полосалык, мындай айтканда 4 тилкелик чоң жол салынат. Анан Каркыра посту, жана Түп кеген постунда Каркыра посту дагы жылы бою күнү түн иштегенди абалга алып келет. Ошондо жана туристтик поток дагы өсөт. Ошол жердеги айылдардын дагы баягы турмуш шарты оңолот деп эсептесек болот да, туризм багытындачы. Кийинки угарман, саламатсызбы? Саламатсызбы. Бүгүнкү конокко суроо берейин дедим эле. Көлгө барган ар бир турист ал жерде эки ушуле бар экен. Рейсе бар. Анан ошол Григорьевкага бараткан ушуле жол аябай жаман. Туристтер аябай көп барышат. Анан ошол жактын жолун бир караштырып жасасаңар жакшы болот эле. Анткени биз ошол жактын тургуну аябай туристтер жолунан эме кылышат. Анан качан жазат? Көптөн бери эле жазылат деп турат, бирок көп жыл өтүп кетти. Анан бул жаңы жыл планда бар, ошону айтып. Рахмат. Эки капчыгай жөнүндө. Рахмат сурооңорго. Негизи эле бул туристтик багыттагы жолдор азыр мындай айтканда кароосуз калганда бесхозный деп койсок болот. Эч кимдин балансында эмес. Мисалы жанагы пансионаттарга бараткан 38 километр жол бар да, Ысык-Көл районундачы. Минтрансқа да карабайт, айыл өкмөткө да карабайт, эч кимге карабайт бул жолдорчу, пансионатка да карабайт. Ошондой эле Каракол лыжа базасына бараткан 7 километр жол. Эч кимдин балансына кирген. Баланста да жок. Лесхозго да карабайт, эч ким бар. Ошондуктан ага акча которуш мындай маселе да. Минтранс да которо албайт, эртеңки күнү эле прокуратура келет. Ошол эле Капчыгайдын жолдору бул Токой чарбага карайт, сөзсүз түрдө. Бирок Токой чарба эч кандай акчасы жок аны которгонгочу. Анан бир
маселе да, мисалы ошол кирип баратканда жана акча алчу мурунчу. Азыр албай калды. Анан ошол акчадан мурун которуп жасаса болмок. Бирок биз эми азыр областтын фонддон бир карап беребиз. Ошо жетебизге бараткан Капчыгайдын жолун, көпүрөлөрүн, ушул жок, Ысык көл тараптагы. Ошо Григорьевка ущельясындагы жолду дагы карап бергенге мүмкүнчүлүк табалы биз. Бирок буну башын ачышыбыз керек да. Быйыл болуптур, мен жасап берейин, эмки жылы андан аркы жылдары кандай болот деген маселе бар да. Ошондуктан муну баягы принципиально чечиш керек да. Мен муну деген сунуштаганбыз жогорку кеңеште жүргөндө эле. Минтранс жасап берсин, анан айыл өкмөттөр алсын өзүнө депчи. Бири жасап бергенден кийин алсын да, ошо менен анан кийин баягы тейлөө жагын өзүлөрү карап турсын депчи. Анан мисалы Бишкекте Аларча ущельясына барганда бул акча төлөп киребиз баарыбыз элечи. Унчукпай эле төлөп киребиз. Көлгө барганда эле эмнеге бекер болуп калыш керек да? Ушул маселени көп коюшат да. Ошол жердин мусорун тазалап туруш керек, ошол жерди тейлеп туруш керек дегендей кылып, ошону деле коюп койсо болмок негизичи. Бирок ошол жана айлана чөйрөнү коргоо агенттиги жок болбойт деп Григорьевка менен Семеновкадагы эки шлагбаумду алдырып салган. Бирок Каракол ущельясындагы турат да. Ошондой бирдей баардыгына бирдей мамиле кылыш керек да, ошондуктан. Кийинки угарман, сизди угатабыз. Саламатчылык. Өрнөк айыл сералы. Эми Узарек байке мындай вопроска. Жанакы Алматынын жолу бар эмеспи, Өрнөк айылындагычы. Ошону жакын карада кайра жазалып Алматыга жол ачылабы же ошойдон калабы? Анан экинчи суроо. Участоктор боюнча көлдүн жээгинен участок бөлүнөт деп бир 5-6 жылдан бери арсарбызда бөлүнөт депчи. Эми ошонун акчасын деле чогултуп бергенбиз, ошону кандай жол менен эртерээк алсак болот да, булар дагы сатылып кетет деген коркунучта турат да. Рахмат. Биринчи маселе боюнча ал жол мындай айтканда перспективный эмес деп айтсам болот, ачык элечи. Убагында шашып эле салып коюшкан да. Бул жана Тойчубек Касымовдун демилгеси эмес. Азыркы боюнча мына азыр талдап кай жерден мындай айтканда перспективный жол деп бизге пайдалуусу бул Геминден Алматыга жанагы Кастек деген айылган чыгара турган жол, жана Карабулактан биздин Геминден. Бул өтө мындай айтканда бизге жеңил, жакшы жол десек болот да. Ошону каражат азыраак таалап. Каражат азыраак, анан баягы жол 2 эсе кыскарат да. Жанагы жер тилкелери боюнча көл жээктеги менде маалымат жок экен, аны айыл өкмөткө мен тапшырма берейин. Мүмкүн трансформация жагы болсо, маселеси чечилбей атса, ал жогорку кеңеште азыр экинчи окууда каралды. Үчүнчү окуудан өтсө, андан кийин президент кол койсо, трансформация маселеси чечилет. Бирок ал жерде дагы шарттары бар. Баягы 2009-жылга чейин салынып калган же болсо ошого чейин токтом чыгып кеткен жерлер болсо гана берилет да. Кийин бүгүнкү күндө ала алып сала калабыз же болсо деген маселе жок ал жердечи. Мурункуларды эле мыйзамдаштыруу боюнча трансформациянын мораторийди ачып, анан кайра жабат да, кайра коет мораторий. Байланышка чыккан дагы бир угарман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Угатабыз. Менин атым Алмаз болот, Жетебиз айылынын тургуну болом. Узарбек мырзага. Узарбек мырза ишиңизге ийгилик каалайм. Рахмат. Мен Жетебиз айылынын тургуну болом. Биздин айыл ичиндеги таза суу проблемасы качан чечилет? Андан тышкаркы Жетебиз курортуна Капчыгайга кетчү жол. Анан сизге өкмөткө кайрылуу жатса, сиз ошол кайрылууну жеткире аласызбы Сооронбай Жээнбековго? Рахмат. Бишкекке барганга шарт. Жеткизебиз, бизге жазсаңар деле биз өкмөткө жеткизебиз сөзсүз ар бир кайрылууну. Таза суу боюнча туура маселе коюлган. Азыр мурунку айыл өкмөтүңөр акимдин орун басары болуп кызматка чоңоюп кетти, бирок ошол киши мындай жакшы иш алып барып аткан. Ал таза суу проекти боюнча Жетебиз айылына мен дагы өзүмдүн каттарымды жазып бергем. Бул проект келерки жылы мындай айтканда ишке аша баштайт да. Бул Жетебиз айылында дагы, Кызыл суу айылында дагы, Дархан айылында дагы, Жетебиз району боюнча ошо 3 айылда таза суу проекти ишке кирет да. Анан бул жерде азыр таза суу проектисин биз жаңы заманбап киргизели деп атабыз да. Анткени баягы акчасы которулса эле дүйнөлүк деңгээлдеги акча, сапатына келгенде билбейм, андай сапат дүйнөдө жок да. Ошондуктан биз талапты ушундай коюп атабыз. Ар бир үйгө киргизип бересиң сууну депчи. Баягы ар бир үйгө келет, бирок эл тарабынан да, калк тарабынан да ошол жанагы счетчиктерди коюш керек да. Баягы акыйкат болуш керек да. Канча пайдаланса ошончо төлөш керек да. Ошондой маселелер болот. Капчыгайдын жолу боюнча жана да айтып кеттим, ал боюнча иш алып барабыз. Угатабыз, саламатсызбы? Саламатсызбы.
Сурооңузду айтсаңыз. Губернаторга. Ол очистное сооружение Чолпон-Атаныкы ошол жасалбайбы? Кыска эле жооп берейин. Очистное сооружение жасалат. Азыр Азия өнүктүрүү банкы менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Каракол Чолпон-Ата балык чыгаруу боюнча, бирок приоритеттүү болуп Чолпон-Атаныкы биринчи кирет да. Ал жерге жанагы боз тери, кара ой айылдары кошо кирет. Чоң проект болот. Бул борбордоштурулган пансионаттардын баары кирет. Ар бир үйдөн чыгып ошо очистное сооружениелер болот. Чолпон-Атаныкын кеңейтебиз дагы. Азыр бир 70-80 миң кишини тейлей турган болсо, биз келечекте аны бир 200 миң кишиге расчет кылып, перспективный план менен ушундай тапшырма берилген. Сизди угатабыз. Айта бериңиз. Бул көлгө келип атканда бир жакшы бир жана жалгабатка баратканда соонун дарбада турбайбы? Постаттар кооздарын салып койсо болобу жана пост алсак? Эми менин оюмча ал ошо постко тийбей эле коюлчу. Башкага акча жетпей атат, чынын айткандачы. Азыр мектептерге акча жетпей атат, таза сууга жетпей атат. Анан ал курулуп калган нерсе мүмкүн ошону кичине реконструкция кылып, ал да бир идея менен курулган экен, Аккеменин идеясы мененчи. Аны бирок баягы сапаты, көрүнүшү туура эмес болуп атса мүмкүн, бирок аны мүмкүн реконструкция кылганга алып барсак болот да. Бирок азыркы күндө баягы биринчи кезекте турган маселелерди чечсек деп ойлойм да. Ага көңүл бурбай эле келаткан киши аны деле карабай эле кире берет болуш керек көбүнчөсүчү. Дагы угарман, экинчи угармандан суроосу окшош болуп атат. Көлдүн балыктарын кайда сатып атасыздар деп суроо койгон экен. Көлдүн балыктарын биз кармабайбыз. Аякта жанагы рыбный хозяйстволор бар, бирок бүгүнкү күндө көлдүн балыктары деп деле айтыш оор болуп калды. Көлдө деле балык кармалбай калды. Браконьерлер кармап атат. Аны ошол эле жерден сатып атышат. Ошол жерден Бишкекке чейин алып келип сатышат. Карабай айылында көрүп атпайсыздарбы? Ар бир айылда илине балыктар сатылып атат да. Бул браконьерлер менен күрөшүү өтө оор болуп атат. Эмне үчүн дегенде алардын жанагы техникалык камсыздоосу өтө күчтүү. Экиден моторлору менен кайыктар бар да. А биздин экологтордуку, ошол эле тиги атайын органдардыкы кайыгыбыздын моторунун күчү дагы аз болуп атат. Бирок өткөндө рейд кылып чыгып бир топ километр жана сетти алып чыктык да. Баягы инспекторлорго караганда браконьерлер кубаттуу болуп атат да. Туура да, туура ошондой болот. Кийинки угарман, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Угатабыз, кыска айтыңыз, убакыт аз калды. Губернатор, сизге суроо берейин дедим эле. Угатам, тез айтсаңыз, убакыт аз. Бул Тоң район Сырт деген айылын билесизби? Сырт Арчалы деген. Билебиз. Ошо Сырт Арчалынын жолу деген аябай оор, эки көпүрөсү мына чөйүндө эле турат. Бизге кыйын болуп атат катташчы. Кара Саздын көпүрөсү менен тиги Ташкентчинин көпүрөсү аябай эле кыйын болуп калды бизге. Мына чөйүндө эле турат. Ушуну көзгө алып койсоңуз жакшы болот эле. Рахмат, мен жакында ошо Арчалы жака чейин барып келем, көрүп, ошо жол чарбасын алып барабыз дагы ошол жерден ордунда чечкенге анда көмөк көргөзөбүз да. Берки тосор ашуусун маселе болуп атат, акча каражаты боюнча тазалап коюш. Тосор ашуусуна жана грейдер киргизип, бульдозер киргизип ачып берели дегенбиз. Бирок ал жерге акча каражаты маселе болуп атат. Кумтөр жардам беребиз деген, бирок алардын счету жанагындай сот менен арестте туруп атат да. Биз байланышка чыккан бардык угармандарга ыраазычылык билдирели. Мына көп суроолор сизге түштү. Бул менимче ишиңиздеги бир кайсы көйгөйлөр бар экен, кай жакта проблема бар экендигин билүүгө дагы бир топ пайдасын тийгизет деген ойдомун. Ийгилик каалайбыз анда сизге. Рахмат, сизге да ийгилик. Рахмат. Суроолорго Кыргыз өкмөтүнүн Ысык көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев жооп берди. Ушуну менен программабызды жыйынтыктайбыз, бирок Марал радиосунун толкунунда кыска жаңылыктар топтому бар. Сиз толкундан алыстабай туруңуз.